Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Аравандын Төө айылдык аймагындабыз, достор. Төө моюндан бул чыгарылышта алдыңыздардағы торат, айтымына караганда, улагы таамаят, достор, сатууга чыгып турат. Дыйкандардын колунда, достор. Келип, соодалашып, баалашып алып кетсеңиздер болот. Мына көрүп турган алдыдагы гилярс, кокон гилярстар дагы бышыптыр, иншалла. Келип, кокон гилярс жегенче атты соодалашып, баалашып алып кетсеңиздер болот. Барака, ассалому алейкум. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Аттын бир курч окшойт, жаныбар, а? Жөн баспайт го бул. Жакшы ат, курч ат. Улагы жакшы. Ошого элге алайлы деп чыгарып атабыз. Улагы ишеничтүү. Ишеничтүү. Жакшы. Улакка кириши, чыгышы кандай эле? Таамай, кудай кааласа. Таамайбы? Бир баланы чабандез кылат да. Бир баланы чабандез кылат. Улакка, улакта жүргөндө дагы мындай өнөрлөрү жакшы, характери. Өздөрү жакшы, күлүк, курт. Ушта токтор, балтыр. Кирип чыгыштары. Кирип чыгышы хам жакшы. Айып жок аттарда. Ушта токтор, бал. Өзү жөн турбайт экен негизи, а? Өзү жөн турбайт экен. Ошондо, Сапар ака, мунун жашы канча болуп калды? Жашы 6 жашар мына, кудай кааласа. 6 жашар. 3 асы экен да? Жашы. 3 асы. Кол бала үчүн кетим жок. Өзүнүн таза кандуу кыргыз жылкылардан. Кандай, бул жаштайынан бери сиздеби? Жаштайынан бери ушу өзүбүздө эми, ака үкөлөр бар. Секин бастыра берчү. Эми, достор, ысыкта бир аз ат тердейт экен. Ошондуктан мындай кылып бир аз сиздерге, кандай десем, мындай суулап, жакшы кылып, бир мындай ысыкта кыйналбаш үчүн суулап нетип, анан чыгарып атабыз. Какканда келет деген. Төрөбек ака, бунун эми улактан кийинкиси кандай болуп калат? Мындай келгенде бир өз жеп ичиштери жакшы эле болобу? Жеп ичиши комбайн, кудай кааласа. Улактан кийин дагы өзү жакшы эле турабы? Жакшы жейт. Жеп ичиши жакшы, а? Жеп ичишиге, куту колуга, кудай кааласа, кепилдиги бар. Кайсы палбандар чапты, ака, бул эми атактуу палбандардан кимдер чапты? Атактуу полбондордон бир акам баласы бар. Ошол чаап жүрдү, Манас деген. Манас. Анан кийин мына балам чабып атат эми былтыртан бери. Балаңыз өзү дагы кызыгып чабып атат. Чабып атат. Жакшы. Айда бер, а? Бою канча чыгып калат? Бою ушу 60ка жакын. 1.60тын тегерек, а? Ооба. Аттын негизи ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу баардыгы жакшы, кудай. Жеп ичиши, а? Жеп ичиши жакшы. Ана Таза курч. Курч ат экен негизи. Жакшылык үчүн элге салайлы деп чыгарып атабыз. Рабочий ат болсо, базарга эле сата берет. Туура айтасыз. Рабочий же мындай базарбап ат болсо, достор, базарда эле сатмакмын эми. Мындай көргөн адам келип кызыгып ала турган ат экен. Аттын төрт мүчөсү чындыгында келишкен. Мына көкүрөктөрүн кеңирээк көрсөңүздөр болот. Казыктары тазабы? Казыктары таза. Таза. Эч бир жеринде айыбы жокпу? Айып жок, кудай кааласа. Мүнөзү, жооштугу кандай, жооштугу? Жоош. Бул атты мындай аттан түшүп көрсөтүп койгон бир. Түшүп турганда мындай бир алиги өтө жоош аттай экен негизи, а? Мингенде өзгөрөт экен да. Ошо мингенде ачылып атабы. Жооштугу мына, жоош мүнөзү. Татаба денеге жоош. Мингенде өзгөрөт экен, достор. Бою 1.60тын тегерегинде. Эми бунун кайманаты бар беле негизи, Сапар ака? Кайманаты ошо Урагандын оригиналы ушул болот. Элге чыгарып аткан оригинал Урагандын оригиналы ушул болот. Эми бирөө кызыккан адам болсо, келип минип көрсө болот. Баасын айттың эми, канча дейсиз? Баасыны эми Сайдулла муну мындай түшүнгөн адам өзү билет. Атты немесине карап. Жакшы ат. Бастыра. Улагы таамай, жакшы ат бул сезондо, улак сезондо ham пул болот. Мынандай улак сезон бүткөндөн кийин ham пул болот. Азыр айылда эми эле жакшы пулга сурашып атат өзү. 300 деп айтып атабыз, кеми бар. 300 миң сом кеми бар, а? Саратан жемин жеп баштадыбы? Баштады. Эми баштады жайлоо. Режимге түштүбү? Баларды жеткирип жайлоого. Токтоду эми, бир 20 күндөн ашып калды токтоду. Жакшы. Жакшы. Азыр эми көктөн алдык, мына 2-3 күн болду. Үйүргө да койдуңузбу? Жок, үйүргө койдум. Койбодуңузбу? Үйүргө азыр койбодум, аны айтып коеюн. Только улактан. Улактар эми өтө тез экен чапан. Буроолар ыртып койгон. Жакшы. Оңго солго бураларын көрсөтүп. Жакшы, достор. Атты көрөсүздөр. Таза кандуу кара байырдын тазасын издегендер. Үстүндө отуруп кеңири түшпөй жакшы минем дегендер болсо, достор, келиңиздер дагы, атты көрүңүздөр. Мындайча айтканда, достор, аттын бир палбаны келиш керек экен да, барго. Аттын палбаны келиш керек экен. Баасы 300 миң сом кеми бар. Соодалашасыздар. Жерге жетет. Мына Сапар аканы көрдүңүздөр, иншалла. Ушул акабыздын келип, коросуна келип, жогоруда айтып өткөндөй, кокон киларстын тышкандарынан үзүп жегенче атты бир соодалашып кетесиздер. Сапар ака, соодаңызды берсин, ака. Майли. Жакшы клиенттер келсин. Достор, көрүшүңүздөр. Акырында бир кое берем, акам. Ушунча болуп калды бир. Айда, кетти мына. Көрүшүңүздөр, достор, аман туруңуздар.